Кылам премияны жазып, ушу группага. Молодец, күнү түнү тынбай айтат. О деп келинге айтасың. Кандай жолдун ортосунда столба болчу эле. Все, мына кусокту полный формовка кылып бүтүрүп, мына карасаңыз, уже кыйналасың да сен. Кантип суу кое бересиң? Суу кое бергенде кичинекей туулап кетебиз, э. Жок, а тазала да. Качып кутулбайт экенбиз, только иштеш керек экен. Азыр мынаны, арыкты казып койдук, болду. Ар бир 2 жылда эмени, каналды тазалап турабыз. Ак бурабы бул? Кайырма да бул. А, бирден таштаса сонун болот. Карама, суунун үстүндө сөөрө турат. Карачы мына. Эгер тазалабасаңар, экскаватор менен келип өзүбүз тазалайбыз. Макулбу, ажаба? Крутойбу? Все по-другому разговаривать. Все, бул жерде крутой, не крутой, бай, кембагал жок. Мыйзам баарыбызга бирдей. Каналдын үстүнө салып алып туруп бузсун. Ага. Мына работа кипит, ребята, смотрите. Көрдүңөрбү? Когда-нибудь ушундай курулуш болду беле? Мына, вот монду иштеш керек мына. Талант, бүттүңөрбү, тууганым? Я. Бирок баары бир болуп, үйдөн чыгып атат. Анан да грибок болуп. Дага эмеге чейин, Алымбек даткага чейин, жеке. И наркы Алымбаева, Алымбекова бар, ал дагы бар, а? Ооба, эки бул жерде үч көчө бар. Мына көчө бар, Алымбекова бар и Жинах бар. Үч көчө бүтүшүбүз керек. Хорошо? Давайте. Сен кыла бер, ишти кыла бер. Туугандарым, кандайсыңар? Молодец, красавчиктер, красавчиктер. Красавчиктер. Бүгүн мынаны объекттерден бүтүрүп, бияка тапшырып, чтобы мен уже засыпка кылайын обратно. Сооронбек Алматович, мына бригадагачы бир премиальный жазчы. Уже үчүнчү, төртүнчү жолу ушундай түнү менен иштешип атат. Кылам. Премияны жазып, ушу группага. Молодец. Күнү түнү тынбай атат. Чаласын чуркап беришет. Күнү түнү иш булардыкычы. Премиальный жазып бер. Макулбу? И мен атымдан бир союш берем. Бир союш берем. Жакшылап бир козуну союп, балдарды коноктоп коесуң. Макулбу? Давай, жакшы. Болду, жакшы. Акбарали. Акбарали. Тезирээк кыймылдабайсыңбы? Да. Так, могу жагычы. Нече арызданышты шеф. Эмнеге арызданат? Ооба, мына. Жок, эмнеге арызданат эми? Бул өздөрү суунун үстүндө отурса, арыздана турган жери жок да. Замирбек Башевич. Эмнеге арызданат бул эми? Арыздана турган жери жок да, суунун үстүндө жатып алса, карачы мына. Эмнеге арызданат бул? Мыйзамды буздурбоого жардам бериңиздер деп жазып милиция. Жок, бул канча? Все, мына. Азырчы биз, Кудай кааласа, мыналарын бүтүп алынгандан кийин мына пристройкасын да алгыла, Замирбек Башевич. Пристройкасын алып туруп, бияктан экскаватор кирип, мону тазалайбыз. Монду кете бир 1,5-2 метр кылып түшүрөбүз. Так, бул бир, экинчи. А мону до конца эмеге чейин, роддомго чейин мына бактардын баарын формовка кылып бересиз. Азыр мына жол бүтсүн, Сүйүнбаева. Мына жабабыз. Могул жер жабабыз. Мына бактар түшкөндөн аркы жолду жаппагандай болуп. Нар жагынан жабасыз, жанагы Саргачая бурулган жерине. Все, мына кусокту полный формовка кылып бүтүрүп, мына карасаңыз, уже тетиги мына кыйшайгандарын баарын алып, кран менен таптаза кылып, эки бетин тазалап салабыз мынаны. Моундай болуп калат. Бул тарына турган жери жок да. Эмнеге жалып кылат бул? Карабайсыңбы? Карама, все. Эмнеге тарынат? Мына суунун үстүндө канча? 5 метр чыгып турабы? Кара, 5 метр суунун үстүндө турат. Так, бүгүн басып бүтүрүп, эртеңки открытие кылып коелу, тезирээк, эл кыйналып кетти. Азыр биз мына жолду ачкандан кийин, могу жолду ачкандан кийин, мына жол ачылат, түз чыгып кетише берет. Бул жол ачылат. Могул жерден жабып, нар жагын, наркы Саргалчага бурулган поворот бар го. Ошол жерден жабабыз дагы полный эки бригаданы, Зеленстрой, эме, Сооронбек Калбатович, могуну полностью до конца. Формовка кылып, кыя тургандарын кыйып, тазалай тургандарын тазалап, каналды ачып туруп, сонун кылып жасап коелу. И архитектор менен сүйлөшүп туруп, баягы эми ушул бойдон калтырбаш керек. Бул жеринчи сонун кылып, культурдук каша кылып коюшубуз керек. Каша кылып, жапжашыл краскалап, керек болсо, освещение си менен коюп коюшубуз керек. Жок, анда жолдун ортосунда столба болчу беле? Ошо мен деле ушинтип айттым, ушул жолго туура келип калбайбы проект. Мына бурчка бирди коюп, мына бурчка коюп кетсин, өтүп кетсе болот. Ооба, разберитесь. Алгыла могу. Разберитесь. 3 жол жылдыр. Каналдардын бойлору боюнча өзүң контролго алчы, пожалуйста. Түшүндүңбү? Өзүң ал, аппаратыңа отурба. Эки балам эки жака коюп. Ооба, баардыгы жанагы Кубаныч, эме, бир балаңды алып койдук, чоңойтуп салдык. Бир балаңды чоңойтуп койдук. Сенен сурайын десем, сен кымыз ичип жаткан экенсиң, калдың. Түшүндүң, а? Эме боюнча өзүң заниматься эткен, түшүндүңбү? Өзүң заниматься эт. Могу алынат да. Өтүктү кий, шапкени кий, терезге чайды дамда. Барып, мынабу Ак Буранын боюн бойло, Убамдын боюн бойло, Кайырманын боюн бойло, Жаңы каналдын боюн бойло, баардык жерде. Кроме Жапалак. Кроме Жапалак. Кайра койгондо алынып кетет. Могу красный линияда эмес бекен? Мешать этпейби бизге үйү? Я. Архитектура. Буларды бир сыйра карап чыкканбыз. Алынган. А, алынганбы ошо? Тиби смысл имеется в виду, тийбей эле койгула дегеним да. Ооба. Бул жерде силер жердин астын канализация сууга келип, кудай кааласа, ал бүт. Каяк коебуз? Место тактап бергиле мына ичкерден. Мына бурчка коелу. Кана. Мына үйдүн жерде турбайбы? Мына могул жерге кое бер. Мына бакка. 20-августта, 15, 20-августка бүтүрсөк жакшы болот эле да, 31инечи, 31ине уже учебный процесс башталат да. Садик, мектеп, университеттер, окуу жайлары уже мондук наплыв болот да шааргачы. Сен менден кийинки эле адам сенсиң. Мэр, анан мэрдин советниги. Мен балдарга айттым го, баары сени угат. Сен вечно телефондон кыйкырбай эле Соломбекке тапшырманы бер. Соломбек Калмаевич, могуну жаса деп. Так, Замирбек Баевичти айт. Замирбек Баевич, могуну жасап бер. Сенде дух дагы жетет, полномочия да жетет. Болду, все, бүттү. Баардыгы сенин өзүңүн колуңда. Баштаган сөзүңдү до конца бүтүрөсүз. Неме, Соломбек Калматович. Мына сууну туурабы? Сууну өзүңүз бүтүрүп бересиз, мына баардыгын, мынаны мына бүтүрөсүз. Ооба, мына. Я. Ооба, кана. Бул жакта бир беш Мына. алты үй бар экен. Кана алганы. Жок, мынанын ичиндегилерин алып. Кана алганы дейм. Ичиндегилер. Кана алганы. Алышат, бүгүн алышат булар. Ичиндегилерин алып кетишет. 30га семирип алыпсың дагы. Мына кара, мына баарын алды каналда, түшүндүңбү? Все, мында айланып жүргүн. Коюп бердилер да. Деп койду. Ооба, мына уже ишке жарап калыпты. Ээлери бар да мунун, а? Бар. Кырк, ооба, кыркып алсын. Кыркып алсын. Могулардын баарын эметип. Могу до конца кетет, туурабы? Формовка болуп. Бул жерге чейин келди канал, туурабы? Анан Соломбек Калмаш, дальше. Бүтүрүп биякты. Бүттүбү? Дагы кичине калды. Ана биякта. Абдымомун, сен, Мухаммед, бүттүбү? А. Саргалчаев көчөгө жакындап калды. А, Саргалчаевден кийин экскурсия. Канча жыл өтөт күндө? 300 метр, 200, 300 метр. Азыр могул жагын эмеге учарга түшүп кетебиз бул жагы. Все, давайте тездетирели. Могу эме, мына үйдүн ичи менен кетеби же сырты менен кетеби? Сырты менен. А. Бул жагы сеникиби же сеникиби? Жок, бул эменики да, Жаныбектики да бул. А, педал сеникиби? Бул трактор бошогондон кийин сен дальше казып кетесиң. Мына алда жительдер айтып атат. Менден жылан чыгат, чаян чыгат дейт, эмелер чыгат дейт. Бүгүн кылып калы, бүгүн азыр кыл, бүгүн жаса, кыл. Аксакалды сыйла, эки бетинен өп, оокаттарды кылып бер, ойнот. Жыгач атты мингенден кийин бүттүң уже. Снос да калат, жол да калат. Ушул жолчу, ушуну алып барып туруп, тетиги эмеден, жанагы Санкт Петербург кошулдук го көпүрөгө. Көпүрөдөн ушуну бери карап туруп, жогору алып келип туруп, ушу 47 кошуп койбойлубу? А, улап коелу. Полный айланып. Ошону айланып калат да. Бул жерде канализация жок, водопровод жок, эме жок. Тезирээк болот да. Тетиги эмеден азыр басып келдик го жана 47, ой, 49 менен, а? 49 менен басып келип, Кремлевский көпүрөдөн токтодук го. Ошо көпүрөдөн жогору карап могу көчөнү. Ушуну, көчөнү алып келип туруп, мына 47 кошосуң. Түшүндүңбү? Мына жер канализация жок, водопровод жок, эме жок. Тезирээк дагы болот. Асфальттын өзүндө. Асфальттын өзүндө эле. Макулбу? Так, могу эмне болгон мусор? Я. Акбарали. А. Бул жолу эле мына түшүрүп алып. Алдыр. Так, могу эмне казып атат? Я. Өздөрү өткөрүп атабы? Я. Өздөрү өткөрүштү. Элдер өздөрү. Жок, кайсы жерге барып кошулат бул? Ооба, канализация. Ким уруксат берди? Былтыртан бери канализация кылабыз деп жүрүш. А, уруксат бергенсиңер беле? А. Ана жол бүткүчө жасап алгыла дегенбиз. А. Анан чекеден алып кетишет. Ай. Бул жерде проект менен болот жол, а? Проект менен. Келе турган 120 техникага в срочном порядке, өткөндө айткам мен силергечи, даярдагыла депчи. Экскаваторщик, крановщик, погрузчик айдаган, кран айдаган, шахман айдаган жана машина айдагандардын баарын, салам алейкум, водительдерди уже набирать этпеш керек да. Адилетке 100 жолу айттым, Замирге 100 жолу айттым, Сонбекке 100 жолу айттым. Ошону тезирээк кыймылдаш керек болуп атат. Мага ошонун тизмесин тактагыла, тизмесин тактагыла. И ошо набор кылган водительдериңерди биз чогулткула, мен сүйлөшөйүн. Качанга чогултуп бересиңер? Кийинки жума, вторник кылып койсок. Ооба, вторникке чогултуп бергиле анда. Требуется крановщик, требуется экскаваторщик опытный, требуется водитель деп эле, техники, спецтехники требуется, экскаваторщики, шофер деп чыгарып туруп эле чыгар эметкиле болду. Сарыгалчаевден өттүк, азыр эмеге барып калабыз, Күрөңкөбөгө жетип калабызбы? Роддомго жетпейт. Роддомго, роддомго, роддомдун алдына барат. А ошол жерден эме чыгат, суу? Суу ошол жерде даяр. Бир жерге эле подборка куюп өткөрүш керек. Ошо подборка кылып өткөрсө эле, уже суу келе берет. Бир жер. Бул жак до конца бардың? Бул жак жанагы жер да. Я. Башынан көрдүк го. Ооба. Жок, эмеге бардыкпы биз, тетиги эмеге чейин жетип бардыңбы? Жана Мүрзөнүн башы да. А. Я. Аралап өттү, үйлөрдү аралап өттү. Ооба. Мына, көрдүңбү? Бир жол жок болуп кетти. Жок болуп кеткен да. Негизде. А, а. Бул жерде канал жок болчу совсем. Мынакей. Кыйналасың да сен. Я. Ооруп каласың сен, белиң ооруйт. Так, могуларды алыш керек экен, э? Алдырбайсың отундарын, ээлерине айтсаң, алдырат. А. Үйгө чытырман токой. А, билем да мен. Билем го, өзүм келип. Я. Ошо качан муну сууну кое беребиз эми? Сонбек Алматович. Азыр роддомго жеттик, биз 2-3 күндө, кудай кааласа, бүтсө, кое беребиз. Азыр поливка керек болуп атат да, тезирээк кое беришиңиз керек да. Так, могу эмне экен? Мындай эч нерсе жок. Я. Жок, могу эмне болгон эме экен? Просто жанагындай подборка болуп эле куюлган экен. Мына үстүн алдырт. Мына водоохранный зона моунда үйдү алдырт, түшүндүңбү? Архитектура. Замир, сен канчага чыгып калдың? Экөөбүз тең эле болсок керек, э? А? 72. А, бала турбайсыңбы сен? Так, моуну бүгүн моуну заборду алдырткыла, түшүндүңбү? Мына водоохранный зона нар жака турсун. Алейкум салам. Учурашкыңыз жок го. Так, мону полный алдыргыла, түшүндүңбү? Карам, техника кире албай калыптыр уже. Мына кан сууну кое бересиң эме, Сонунбек. Кана, жок, мынаны кантип эметесиң? Сен даже бияка баскан жоксуң, көрдүңбү? Кана келсең, муну ким эметет муну? Кан суу кое бересиң? Суу кое бергенде кичинекей туулап кетебиз э. Жок, а тазала да. Ак, бүгүн тазалайм. Тазалап, бүгүн дала иштеткен мага, түшүндүңбү? Мынаны алдыргыла, мына кара, монолит болуп калыптыр. Все, 6 метр мына жакта турсун. Же болбосо 10 метр мына жакта турсун. Могуларын алдыргыла. Мынаны алдыргыла, түшүндүңбү? Полный алдыргыла бүгүн. Мына наркы үйүнүн столуна чейин алдырып, нар жакта, аркада жол барбы? Мынакей, ар бир аппаратта иштегендер көрсүн, мынакей. Какая работа здесь ведется. Мына. Мына жерде да калып кетиптир. Качып кутулбайт экенбиз, только иштеш керек экен. Болду, бүт наркка чыктык, туурабы? Все, бияк отлично экен. Бул жанагы мүрзөнүн чекеси. Все, болду. Бир жерде проблема бар экен. Бүгүн бүтүргүлө. Бүгүн бүтүргүлө, нар жагын эртең басабыз. Ушулчу өмүр 30 жылдан бери толуп калган канал болчу да. Сел ушул жерден кетчү эле да. Ооба, ушуну эми жакшынакай кылып, кайтып суу жүргүзүп, элге суу берип атабыз. Сатат Абдайна, мунун арыктын өзүнүн срогу болот да. Эгер какой-то бир определенный убакыт өткөндөн кийин канал иштелбей калса, буларды списать этет дагы, канал жок болуп кетет. Ошондойбу? Ооба. Суу бербейт, уже суу бербей атты эле. Көрдүңүзбү, канча колоссальный иш кылдык. Азыр мынаны арыкты казып койдук, болду. Ар бир 2 жылда эмени, каналды тазалап турабыз. Ооба. О, жок болуп кеткен. Турганда специально кылмак. Ооба. И бул жерде канча деген эл бар. Канча деген эл бар. Ооба. Азыр бүт баарын алабыз эми, Кудай кааласа. Так, моуну алдыргыла. Рыспек, Замир. Көрдүң, э? Могу заборду алдыргыла, мына контейнер алынсын. Кара. Өзү эме боюнча наркы створ да. Бер жагы бар мыйзамсыз. Туурабы? Все, болду, эч кандай маселе жок. Бул жерге мына, Кудай кааласа, эртең жолдорду асфальт кылсак, тротуар басылат. Мына моуну баштап полный тазалагыла. Оягын тазалагыла. Ушулардын баардыгы мына 62, 61, та кайсы тетияктан бүт карап чыккыла. Мына кара. Так, могу каналдын боюбу. Ай. Срочно. Жана. А. Бир вообще карачы. Кайырма канал, а? Карачы мынаны. Я. Так, эме. Так. Замирбек Башевич. Мону өзүң алчы, пожалуйста. А? Өмүрали. Өмүрали. Берип бас. Немен дагы жаңы чыккан съемкада каналдар боюнча. Ооба. Ошону дагы. Эме канал берип бас. Техника жардам беребиз. Түшүндүңбү? Сен неме, Өмүр Абдуллаевич, сиз, Сомек Алмаз, сиз, пожалуйста, ушу кайырманы бүгүн мынаны бүтүргүлө, түшүндүңөрбү? Мону ачып тазалап, могу алгы, могусун алсын, могуларын алып бүтүргүлө. Мага бүгүн видео отчет таштайсыңар. Либо мен вечером келип текшерем. Түшүндүңөрбү? Карачы, вообще уят, что за беспредел? Түшүндүңөр, э? Бүгүн бүтүрүп, мыналардын баарын алып, могуну алып, мага бүгүн доложить этесиңер. Мына моуну алыш керек, мына. Моуну алыш керек. Так, моуну алыш керек, мына көрдүңүзбү? Вот эти каптан. Сонымен сиз катырасыз го. Бүгүн. Ооба. А. Кафени показать. Ооба, кафени бузуп туруп, мына могуну дагы бузасыз, түшүндүңүзбү? Карачы, кандай сонун, карачы, мына кара. Мына көрдүң, могуну да алыш керек. Могуну ар жагынан көрөбүз азыр. Карачы, кандай суу, карачы, атаң көрүм, кайран гана ошо. Кандай канал? Ай. Карачы, мына вообще кысып салыпты суунучу. Ача кысып, мына үстүнө сөргө коюп алышкан. Үстүнө сөргө коюп алышкан. А, кана. Коюп, үстүн жаап алышкан экен. А, все, алдырыла. Кара, эме. Сомбек Алматович, карама, суунун үстүндө сөрө турат. Карачы мына. А тийбе, тийбе. Все, полный алгыла бүгүн, түшүндүңөрбү? Кара, могу суунун боюнда тоок гана. Кайырма менен. Я. Ай. Ай, алгыла могуну, түшүндүңөрбү, могуну? 10 метр бияка жылдыргыла. Могу үстүн. Тетияктарын алгыла, түшүндүңбү? Бияка өтөбү экен, ана жактан ход, бул эмеге да, сөрүгө да. Я. Мына сөрү. Ооба. Көрдүңүзбү? Бүт тазалаш керек, баарын тазалагыла. Ассаламу алейкум. Ажеке, сиз бээси? Кандай, жакшы деп алып келдиңизби? Уйку пушту, ажеке? Ала чака тынч. Мен шаардын мэри Токторбаевмин. Ажеке, просьба. Мына водоохранный зонаны 10 метр тазалап бериңиздер. Мына тоок гана, ит гана, туалетиңерди алгыла. Таптаза кылып койгула, макулбу? Эгер тазалабасаңар, экскаватор менен келип өзүбүз тазалайбыз. Макулбу, ажаба? Рахмат чоң. Так, ошондо биз. Ассаламу алейкум. Ажекелер, кандайсыздар? Так. Мына магазин. Ооба. Экинчи мына магазин суунун үстүндө турат. Ооба. Так, кеме. Так, моуну аласыңар, түшүндүңөрбү? Так. Моуну 10 метр алгыла. Тетияка чейин, түшүндүңбү? Кененирээк болсун бул жер. Эме, Замир. Жок, мен айтам, архитекторду айтам. Түшүндүңүзбү? 10 метр алгыла мынаны. Эки жагын тең. Хорошо, кененирээк болсун могул жер. Могул жерде мынау дагы. Бул жылда кетет, жылда суун. Ооба. И анан могу магазин Суунун боюнда турат да, үстүндө. Бул суунун үстүндө экен. Так, бүгүн баштап алгыла. Так. Я, эч кандай вице-мэр жок. Сооронбек Алматович, эч кандай вице-мэр жок. Никакой вице-мэр, алгыла. Түшүндүңүзбү? Кайсы вице-мэр? Сабир Шухрат деген. Эч кандай никакой Шухрат, алгыла. Бар мыйзам баарыбызга бирдей. Мону 10 метр ченеп бергиле, архитектор. Мону до конца этекичен алгыла. Мону да алгыла. Бүгүн баштагыла. Муну наржан бүгүн баштап алгыла. Никакой Шухрат, никакой Артыкбай, никакой эме. Алгыла. До конца мыйзам баарыбызга бирдей. Мону тазалайсыңар, тазалап туруп, муну тазалайбыз. Эки бетин тазалагыла. Түшүндүңүзбү? Катуураак иштегиле. Водоохранная зона, все, болду, бүттү. Буягычы. Могуну дагы алгыла. Замир. Замир Бекбашевич, архитектура, Ырысбек, көрдүңөрбү мына? Тет жактан баштап мынакей мына полный, мына кара, суунун боюнда турат. Полностью могуну алгыла. Суун ассын. Каналдын боюн ассын. Могуну кантип ачтырсак болот? Бул жак дальше кетти да. Суу азыр бияка карап, бияка суу жок. Баягы жана кирпичтен өткөрчү да. Я. Кирпичтен өткөрчү. Я. Ооба. Ошо үй аралап. Ушуну алсак дагы өтөт. Ооба, муну ачтыра алабызбы? Ичинде экен, үйдө карап атат. Ажеке, ачып коюңчу үйдө. Жок, онуку эмес, онуку эмес. Салам алейкум. Кандай, жакшыбы, тууганым? Мына үй каналды эметип өтөбү? Каналдын боюндабы? Билбейм, мен жакта жашайм. Эч кандай олигарх жок. Бар, мыйзам баарыбызга бирдей. Все, буздур. Сооронбек Алматович. Сооронбек Алматович. Бир, бир, экөө, бир. Өмүр Али, кел, бузгула, түшүндүңбү? Лично экөөңөрдөн сурайм, түшүндүңбү? Лично өзүңөр келип контроль. Крутойбу? Все по-другому разговаривать. Все, бул жерде крутой, не крутой, бай, кембагал жок. Мыйзам баарыбызга бирдей. Каналдын үстүнө салып алып туруп бузсун. Предписание берилген да, Мухаммед. Ооба. Ак бурабы бул? Кайырма бул. Кайырма да бул. Бурадан келет. А, бирден таштаса сонун болот. Бат баттан бололу. Убакыт 8 болуп калды. Бүгүн көбүрөөк жүрүп калдык, э. Так. 7:42 болду. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Тийиштүү жетекчилер, баардыгы коюлган тапшырмаларды аткаргыла. Так, көбүрөөк тапшырма. Так, эмеге, Замирбек, сизге болду. Көбүрөөк тапшырма, Сооронбек Калматович, сизге болду. Так, Өмүр Алиевич, сизге болду. Түшүндүңүз, э? Могу эмени, каналды наркы жана биринчи баскан канал кайсы канал болчу? Жаңы каналбы? Жаңарык каналды до конца бойлоп тазалап койгула. И качан суу бересиз ал жерге? Азыр бир 2 жумадан беребиз. Сууну бергиле уже. Сууну бербесек болбойт. Сууну тезирээк бергиле, результат көрсөтүш керек да. Жанагы казылбаган жерди казгыла дагы, сразу сууну бергиле. Так, экинчи, мынабу эмени, кайырманын боюн катуураак көзөмөлгө алыңыздар, түшүндүңүздөрбү? Жана кафени, мына үйлөрдү, мына вице-мэрдин мурдагы имараттарын полный алгыла. Бай, кембагал, вице-мэр, бывший вице-мэр, такой не бывает. Мыйзам баардыгыбызга бирдей, тегиз тегиздегиле. 10 метр архитектура отметкасын коюп бергиле. Эме бергенсиз, буларга предписание берилген, оозекиде видеосу менен бар. Все, бергиле дагы, жумушту баштагыла тезирээк. Эмени, каналдын боюн бошотсун. Биз экскаваторлорду алып келип даярдап, уже мына кичине мына полив бүткөндөн кийин, суу азайганда уже каналды тазалап башташыбыз керек, түшүндүңөрбү? Калган тапшырмалар боюнча өзүңөр иштей бересиңер. Все, Жаныбек эке, бата бериңиз. Ошо жасаган иштерибиздин баары ийгилиги, жүзүбүз жарык болсун, аман эсен болот деп. Все, давайте, эметип, жуунуп таранып жумушка. Так.